Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз канайым Айгүл Жапарованын фонду Кытайдан миллиарддаган акча алганбы деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу белгилүү иликтөөчү журналист Темиров Лайф каналынын негиздөөчүсү Болот Темиров. Болот мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы, рахмат жан. Болот мырза, бир нече күн мурда сиздин команда Садыр Жапаровдун жубайы Айгүл Жапарова тиешелүү кайрымдуулук фонду тууралуу иликтөө жарыялап катуу талкууга алынды. Иликтөөдө миллиарддаган суммалар жөнүндө айтылган. Азыр ошол үзүндүдө иликтөөдөн кыска үзүндүнү көрсөк, андан кийин суроолорго өтөлүп. Карта коммерциялык эмес уюмдар каржы булактары боюнча өзүнчө отчет бере башташты. Эми бул отчетторду биз ачык булактардан көрө алабыз. Биз Айгүл Жапарованын отчеттору менен таанышып чыгып, таң калдык. Келгиле, чогуу карап көрөбүз. Бул фондту 3 эле уюм каржылайт. Биринчи кезекте Кытай элчилиги жана анын суммасына баш багып көрүңүздөр. Бул 9 миллион сом эмес, 9 миллиард сом. Документте 1000 сом менен санагыла деп жазылып турат. Айгүл Жапарованын фондуна 2022 жылы Кытай элчилигинен 9 миллиард сом түшкөн. Жана дагы 563 миллион сомду Чакмак Мемет деген киши каржылаган. Ал эми Ассафа Центр коомдук бирикмеси 1 миллиард 300 миллион сом беришкен. Айгүл Жапарованын фондунун жалпы кирешеси жана чыгашасы дээрлик 11 миллиард сомду түзөт. Салыштыруу үчүн айта кетсек, Маданият, Маалымат жана Спорт Министрлигинин 2022 жылга такталган бюджети 5 миллиард сомдон бир аз ашык акчаны түзгөн. Башкача айтканда, Айгүл Жапарованын атындагы фондко бөлүнгөн акча Маданият, Маалымат жана Спорт чөйрөсүнө бөлүнгөн акчанын жылдык бюджетинен 2 эсе көп. Салык кызматы бул иликтөөдөн кийин комментарий берип, техникалык ката кетиши мүмкүн деди. Ал эми эне балага тирек фонду сиздердин иликтөөнү чындыкка дал келбейт деп, Кытай элчилигинен 9 миллиард эмес, 9 миллион сом алганын айтышты да. Бирок миллиард болобу, миллион болобу кеп башкада жатпайбы? Баягы чет өлкөнүн өкүлчүлүгүнөн каражат алганы туурабы дегенде болуп жатат да, канчалык бул этикага жатат да? Негизи бардык эле мүмкүн деп айтып атышат, вице-премьерге чейин. Мүмкүн ушундай техникалык адашуу болду деп айтып атышат, бирок негизи өзү фонду адашкан жокпуз, адаштык деп айткан жок да. Анан кийин бизде ошо документ бар, ачык булактардан, ал жерде так жазылып турат 9 миллиард деп. Бирок фонд өзү биз адашкан жокпуз, адаштык деп айткан жок да. Эми адашпаса анда бул өздөрү налоговойго жөнөткөн отчетту бул туура деп эсептейбиз. Адаштык деп айтса, анан кийин биз ойлонуп көрөбүз, эмне чын элеби, чын эле эмеспи. Бирок шек бар, же 9 миллиард, же 9 миллион. Алар жөн эле жеке сөз менен айтып атат 9 миллион сом деп. Алардын ордуна ошо вице премьерге чейин жооп берип атышат да. Бул деген биринчиден, бул деген ошо фонддун жетекчисин ушунчалык саясий мындай влиянияси бар мамлекеттик ишканаларга. Алар болсо фонд үчүн, каякта фонд үчүн жол берип атышат да. Эми бул өзгөчө фонд эмес. Буну ушул эле дагы көрсөтөт. Андан сырткары президенттин жубайы, бул баягы мыйзамдарда айтканда, мыйзам сөз менен айтканда аффилированное лицо. Бул жерде конфликт интересов деген нерсе бар. Жубайына, фондуна акча которгондордун адамдарды адамдар же болсо ошо уюмдар же болсо Кытай мамлекети түздөн түз Айгүл Жапарованын күйөөсү чечим, аларга карата чечимдерди дагы чыгарышы мүмкүн. Ошондуктан
Бул абдан кызыктуу да, коомдук үчүн кызыктуу. Анан кийин бул мамлекеттик деңгээлдеги маселе. Бул жөнөкөй Болот Темировдун фонду эмес. Бул жөнөкөй башка фондун башка адамдын фонду эмес. Бул деген президенттин жубайынын фонду. Бул деген мамлекеттик деңгээлдеги чечимдерге таасир тийиши мүмкүн. Негизи биз ошо иликтөөнү эмнеден баштаганбыз? Биз Надира Нарматова чет өлдүк агенттер боюнча мыйзам сунуштаган, анан кийин көбүнчө ушул массалык маалымат каражаттары алат, анан иликтөөчү журналисттерге аябай асылышат да, ушундай чет элдик каржыланып турат деп. Анан кийин биз дагы текшерип көрдүк. Мүмкүн президенттин жубайынын фондунда деле чет элдик каржыланып турабы деп, ушул мыйзамга ал түздөн түз тиешелүүбү деп. Кийин мыйзам чыкса Айгүл Жапаровдун фондун чет элдик агент деп каралабайбы деп, бул мыйзамга түздөн түз бул фондко дагы таасир тийгизеби деп карасак, ушундай маалыматтар чыгып атат да. Анан кийин менин оюм боюнча бул эки жүздүктү дагы бир жолу көрсөтөт бийликтин биз менен күрөшөбүз деп бир мыйзам чыгарып туруп Айгүл Жапаровдун фондунун тийишпейт деп ойлойм да кийинчерээк. Бирок ошо эгер мыйзам кабыл алынып калса, ошо мыйзамга ылайык жана пунктуларды атап кетип атпайсыздарбы иликтөөгө? Ошого ылайык анда фонд түздөн түз баягы чет элдик агент болуп саналып калат да, э? Түздөн түз биринчи чет элдик каржылануу бар дегенге туура келет бул фондуна. Экинчи пункт боюнча ал болсо баягы саясатка аралашып элдин оюна оюн өзгөртө ала турган деген мындай чоң нерсени жазып коюптур да. Ал нерсе менен, ал пункт менен ар бир адамды ошого жөн эле саясатчы болобу же болбосо саясатчынын жубайы деле ошого тиешелүү, жөн эле саясат боюнча бир эки сөз айтып койсоң деле ошондон кармап түрмөгө 10 жылга чейин отурулуш мүмкүн да. Анан азыр сиз өзүңүздүн кайрылууңузда жанагы конфликт интересов орусча айтканда кыргызча жана кызыкчылыктардын кагылышуусу тууралуу айттыңыз. Азыр дагы айтып өттүңүз. Анан жанагы ошо президент Садыр Жапаровдун анда чечимдерин Кытай Эл Республикасы боюнча чечимдерин кайра карап чыгыш керек деп атасыз. Ошого кененирээк токтолуп кетсеңиз. Негизи бул мамлекеттин коопсуздугу болуп тур. Бизди жабабыз деп ушул иноагент деген мыйзамды кабыл алып бизди жапса жаба берсин. Бийлик өзүнүн бетин көрсөткөн. Наркотик салып деле жапканга аракет кылышты, ар нерсе аракет кылышты. Бирок Айгүл Жапаровдун фонду бул деген мамлекеттик коопсуздукка кирет да. Себеби Садыр Жапаров анын күйөөсү. Ал деген Кытай боюнча болобу же болсо ошо клиника боюнча болобу же болсо баягы Ас-Сафа деген фонд бар экен, ал деле мындай аны да караш керек. Себеби бул фонд мындай негиздөөчүлөр белгисиз адамдар, ошолорго президенттин чечимдери таасир тийгизиши мүмкүн да, же жеңилдиктерди берип же тоскоолдук кылып. Ошондуктан бул мамлекеттик коопсуздук боюнча иш сөз болуп атат да. Себеби Кытай менен бир нече маселелер бар. Мисалы ошол эле жетим коо, ошол эле баягы жол куруу,
Sarı Cascal Gester Kaskadı. Gestler, andan sırtları bir top bunda çok çok memleketlik dengelde proyekter. Misalı o Rusya'da olsa başka memleketlerden investorlar Kıtaylıklarga berip kalış mümkün de. Oşonduktan bul degen çoğun maseledi. Oşonduktan men talabım anan gen suroo payda bolup atpa. Oşo Kıtay elçiligi Aygül Japar'ın fondu kaçan karjılay baştagandan beri Sadır Japarov'tun Kıtay boyunca kanday çeşimde de kabul alıp uşul nerse aga tasir tigizbedü karap çıkış gerek de tekşerip çıkış gerek. Anun için deputatlı komisya olu birok deputatlar uşunçalık bilmem Kıskandı. göz karanlık olup kaldı tizilenip kaldı Алар мындай нерсени эч качан бул мындай нерсеге эч качан барбайт, бирок мындай өнүккөн мыйзам иштеген мамлекетте мындай нерсе чыкканда эле иликтөө чыккан күнү эле депутаттык комиссия куруп мунун баарын текшерип чыгышат эле да. Туура. Ошо фондтун кирешесин дагы, чыгашасын дагы ошо ачык эле маалымат булактарынан алып көрсөтүп жатасыздар. Азыр дагы бир кыска тасманы көрсөк, анда эми ошо суроого өтөмүн. Эми чыгашаларын карап көрөлү. Фонд айлык акыга 196 миллион сом жумшаган. 28 миллион сому коммуналдык кызматтарга колдонулган. Ал эми уставтык иш-чараларга 10 миллиард 700 миллион сомдон ашык акча иштетилген. Болот мырза, мына коммуналдык кызматтарга 28 миллион сом деп атат. Уставтык иш-чараларга түшүнүксүз бир 10 миллиарддан ашык акча жумшалган деп айтылып атат да. Анан деги эле мындай очойгон каражаттардын бул багытта жумшалышын кандай түшүнсөк болот? Баягы кайрымдуулук фонддор дүйнөлүк практикада акчанын изин жашыруу үчүн баягы орусча айтканда отмывание денег дегенге колдонулган баягы учурлар жок эмес да. Бул жакта дагы ушундай болуп жатышы ыктымалбы? Бардыгы болушу мүмкүн. Бирок айтып атам го, фонд өзү адашканын мойнуна албай атат. Алар албаса анда бул өздөрү берген отчету бул туура деп эсептейбиз да. Ошондо очойгон суммалар туура деп эсептейбиз. Бирок мындай карасак деле баягы мүмкүн деп налоговойдо айтып атат, мүмкүн механическая ошибка деп Байсалов айтып атат. Ошондой болгон күндө деле мисалы 196 миң сом Айлык айлыгы айына 16 миң сом болот, анан кийин налогторду алса где-то 8-9 миң сом болот да. Ошондой килтейген фонду айлыгы 8 миң болгон. Анда башка суроо болуп атат да. Эмнеге мынча аз налогтон качып ушунча аз көрсөтүп атабы, же болбосо мындай көп кызматкерлер башка жактан акча алып атышабы, бирок фондко иштеп атышабы деген маселе чыгат да. Ошо 28 миллион мисалы үчүн коммуналдык кызматтарга деген бул кандай эми ал коммуналдык кызматтар болуп? Бул жөн эле ошо балким акча башка жака жумшалып атат коммуналдык кызматтарга деген берене менен кетебиз. Азыр алар адаштык кечирип койгула, адаштык миң сомду көрбөй калдык деп айтса анда мен азыр айтат элем мүмкүн деп. Бирок алар жок, силер жалган айтып атасыңар, биздики туура деп атканын, силерки туура болсо анда отчетуңар да туура да. Анда 28 миллион сом коммуналдык бул деген 100-200 ишкананын коммуналдыгын коммуналдыкка барабар да. Анда ошол ишканалар каякта? Анда башка суроолорду толтурам. Ошо ошол эле мисалы үчүн уставтык иш чаралар деп атат. Бул түшүнүксүз болуп атат да. Ал эмне деген уставтык иш чаралар? Анан ондогон миллиард аяка деп атат, бирок кайрымдуулук фонд болгону бул жакшы.
кайрымдуулук баягы Кытай элчилигине чытып алып Баткенде цех ачып атышат, бардыгын мамлекеттик каналдарга жайып атышат. Бул деле өзгөчө баягы Кытайды мактап, Кытай өлкөнү мактап көрсөттү деген маселе болуп атат да. Жөнөкөй фонд бир нерсе кылса, мамлекеттик телеканалдары эч нерсени көрсөтпөйт эч качан. Ошондуктан бул дагы башка суроо. А негизи бардыгы болушу мүмкүн. Биз азыр айта албайбыз. Себеби адаштык деп айткан күнү анан кийин ойлонуп көрөбүз да. Мүмкүн. Баары бирок адаштык бир нерсе деп айткан күнү деле азыр бийликке Садыр Жапаровго эч ким деле ишенбей калды да. Себеби бир топ жалган айтканына кармалды да. Эми фонддагы мындай жубайы бир аз уяты бар деп ойлосом ал андай жок экен. Ошондой эле өздөрүн адашканын бизге шылтоп атат да. Вот мырзам, ал жана жогоруда сөз болгон чет элдик өкүлдөр тууралуу мыйзам тууралуу талкуулсак, ошо чет элдик өкүлдөр жөнүндө мыйзам жогорку кеңешке киргизилип, жакында ошо профилдүү комитеттен өткөнү калды да, анан Кактус медиа басылмасынын журналисттери мыйзам долбоору тууралуу депутаттар арасында сырамжылоо жүргүзүптүр. Азыр ошону көрсөк, андан кийин суроолорго өтөлү. Комитет болот ошо бул дайындап келген материалдар 5-ші күнү келген биз комитет киргизген эле бүгүн бизге комитет болот да комитетке даярданган укам эмес белесиз негизи укам укам саламатсыз бул мыйзам долбооруна каршымын бул мыйзам долбоору кабыл алынбаш керек анткени бул чет башка өлкөдөн көчүрүлгөн Орусиядан чужой дом со своим уставом не входит такие должны быть какие то правила регулироваться деятельность НПО. Во всех странах мира эти законы есть. Какие-то там, если статьи будут не устраивать большинство, то можно их изменять. Жогорку кеңеште дайым эле ушу тыйыш керек, чектеш керек деген эле мыйзам долбоорлору демилгелери болуп атканы өкүнүчтүү. Ну, я полностью не изучала, но я слышала. Ну, будем завтра получать заказ на Конституционном комитете, да, первое чтение будет обсуждать. Ну, будем изучать, а потом уже будем давать свою оценку. Есть НПО очень много, который уже помогает Джоркинишу. Джоркинишу помогает писание различных законопроектов. Бывает помощь даже, когда мы объезжаем регионы и встречаемся с избирателями. Есть очень много НПОшников, которые помогают нуждающимся. Фракция Озмирен, был мы за долларом, каждый должен перейти. Анткени был Абдан Хоп, Бихандарга, тамчылатып суугарууну үйрөткөн дагы ошол Юсаиттин ар кандай долбоорлору бар. Бир эле мисал. Тигүүчүлөрдөн баштап бардыгы. Мына ооруканалар бар жалпы мына саламат сактоо министри бар бул жерде. Жанагы балдардын дарыларын сактай турган музаткычтар холодильник. Ошонун бардыгын ар кандай бейкүлдөрдүн колдоосуна алынат. Ну я считаю, что это правильный закон, что нужно порядок наводить, что НПО не может диктовать и петь песню тех, кто им оплачивает все это. Есть, которые приносят действительно очень хороший вклад в развитие нашей страны, есть, которые разлагают наши национальные устои. Эгер де жок ошонун бардыгын кереги жок. Биз өзүбүз эле мындай жашайбыз десе, анда ошол чыгымдардын бардыгын ошо демилгелеген депутаттар өздөрү төлөп берсин жанынан. Ошонун бардыгын. Анда биз макул болуп ошону кабыл алып берели. В принципе, мы не против НПО. У нас очень много хороших организаций, которые помогают и помогали. Нашим женщинам помогают, да, вот одиноким женщинам. А можете вот уточнить, вы сказали, разлагать? Никто не собирается никого как-то наказывать совершенно без причин на это. Здесь есть очень тонкая грань. Я не поддерживаю какую часть. Именно ту часть, когда НПО поддерживает ЛГТП. То есть пропаганда ЛГТП. Честно говоря, я полностью не изучила. Я так поняла, что они там пишутся в законе об отчете. Да? Наверное, скорее всего, это будет обсуждаться. Если попадают деньги с различных источников, но для поддержки, для наоборот, приносит пользу, почему мы должны ограничивать? Я считаю, что это никак не должно ограничиваться. Если закон принимать, его надо четко писать и четко ограничивать. Есть, да, понимание, вот опять же, на примере сказал ГДП, да, давайте мы его так и напишем, так и открыто пропишем. Есть другие мнения, если будет противоречить нашему менталитету, давайте тоже открыто напишем.
Роза, вот негизи мыйзам долбоору мына эмнеси менен кооптуу да? Мисалы үчүн кеңири калай калкка бул түшүнүксүз эле болуп атат да? Эгер мыйзам кабыл алынып калса, кесепети кандай болот? Ушуларга бир токтолуп бир жалпак тил менен түшүндүрүп кетсек ошо көрөрмандарга, угармандарга. Биринчиден, баягы фейктер жою боюнча, жалган маалымат боюнча Гүлшат Асылбаева сунуштаганда мен ошо коомдук мындай общественное слушание дегенде жогорку кеңешке барып өзүм оюмду айткам. Ошондо мен айткам, бул мыйзам жалган маалыматка каршы мыйзамы фейктерге, фейк аккаунттарга иштебейт. Бул мыйзам түзүшү менен, мазмуну менен массалык маалымат каражаттарга каршы мыйзам чыгып атат. Ушул мыйзам менен фейкти жаба албайт, фейктерди тыя албайт. Ушул мыйзам менен жалаң эле массалык маалыматтарды, каражаттарды жаап, блокировка кылып жоготуу деген максатында чыгарып атат деп айткам. Жок, фейктер менен күрөшөбүз. Мындай жаман нерселер болуп атат, өзүңөр көрүп атпайсыңар социалдык тармактарда. Азыр бул мыйзам иштеп атат. Бир дагы фейкти жаптыбы? Күрөшөт атабы фейк? Жок. Бул мыйзам менен клопту жабышты. Бул мыйзам менен бир азаттыкка басым кылышты. Бул мыйзам менен 24 кежини жапканга аракет кылышты. Мен айткан нерсе ошондой эле болуп калды. Азыр деле мындай айтып атышат, мына жамандыктар болуп атат НПОдон, мындай, бирок 2-3 эле маселени айтып атышат да. Ал 2-3 маселени ушунчалык күйүп атсаңар, ошондой мыйзам кабыл албайсыңарбы? ЛГБТ-ге каршы мыйзам чыгарбайсыңарбы? Жок, НПОго каршы мыйзам чыгарып атасыңар. Же болбосо эмне деп атат баягы моральный разложение устой. Национальный устой дейт. Ошондой мыйзам чыгарбайсыңарбы? Эмнеге үчүн НПО деп атасың? Эмне сырттан каржыланбай каржыланбай эле НПО болбой эле ошондой кылмыш кыла албайбы? Силердин оюңар боюнча кылмыш болсо кыла албайбы? Жок, бурмалап алдап калп эле бул мыйзамды бияка бул мыйзамдын мазмунун эч ким окубайт деп калптарды айтканды үйрөнүп алышкан да депутаттар мурдатан бери. А негизи мыйзамды окуп чыксаң бул жерде ошондой эле жазылып турат. НПО болуп чет мамлекети каржыланган болсо анан кийин чоң бир нерсени жазып койгон, ал деген эмнени билдирет? Бийликке жакпай калса анда биз жаап туруп анан кийин ошо НПОдо иштеп аткан адамдарды 10 жылга чейин камаганга мүмкүнчүлүк алып атышат да. Баардыгын оозун жаап тыйып бизге окшогон Темиров Лайфтай айтайт десе деген каналдарды жаап журналисттерди түрмөгө отургузуп тыйнаткен да ушунда. А депутаттар айтып атам го, баягы биздин иликтөө чыккандан кийин депутаттык комиссия түзбөйбү? Ушунчалык принципиалдуу болсо бул деген мамлекеттик коопсуздук боюнча болуп атат. Бирок алар бийликтин камчысын чаап айтканын кылып атышат. Бийликке жакпаган мындай массалык маалымат каражаттары болобу, баягы НПОлор болобу, ошолорду жапканга мыйзам кабыл алып ар нерсе сөздөр менен элди алдаганга аракет кылып атышат да. Ошо жана сиз айтып кетпеңизби, клопту жаап депчи? Анан клоп басылмасы сайты азыр ушу ачылбай калды да. Анан бул кадамга бийлик баягы редакциянын акыркы бир топ баягы чуулгандуу сиздер менен биргеликте да болгон иликтөөлөрдөн кийин барды десек болобу? Оозун жабыш үчүн эле ошол иликтөөлөрдөн кийин эле коюп, буларды жаап жөн болбойт.
Биз бирге иликтөө жасап атканда Рустам Жапаров боюнча. Бир жума мурун мамлекеттик администрацияга, президенттин администрацияга анан башка жерлерге суроолор жөнөтүлгөн. Ошол эле Эрбол Султанбаевка. Ошондон баштап, суроо жөнөтүлгөндөн баштап, клубду прокуратура сотко берди. Иликтөө чыкпасын деп иши кылып, клубду ага чейин жапканга аракет кылышты да. Минкультура аркылуу блокировка кылганга аракет кылышты, бирок ага карабай иликтөө чыкты. Эмне кылса дагы баары бир чындык элге жетет. Себеби бизде журналисттер бар. Биз артка кайтпайбыз. Чындык үчүн дайыма күрөшөбүз дагы, күрөшүп жүрдүк дагы, күрөшөбүз дагы, күрөшөбүз, алдыда дагы күрөшөбүз. Ошо жана сиз айтып өткөн иликтөө боюнча да ошо президенттин уулу Рустам Жапаровдун айтылуу жана кытайлык ишкер Хабибулла Абдыкадыр менен байланышы тууралуу болгон эле акыркы бир дагы бир иликтөөлөрдүн бири. Анан чынында өлкө башчынын үй бүлө мүчөлөрү ири бизнеске аралашканы эмнеси менен жаман? Ошол эле баягы улуттук телеканал материал даярдап, бул жакта эч жаман нерсе жок деген ой пикир жаратып атат да коомчулуктачы. Инвестиция тартып атат балам деп айтты, анан кийин госканалдардагы ошо президент айткан сөзүн ошондой 20 адамды айттырыптыр опросто. Негизи бул деле мындай бурмалоо жалган да. Мындай ачык караганда Рустам Жапаровдун достору бая мамлекеттик деңгээлдеги проекттерге негиздөөчү катары кирип атышат да. Бул деген кылмыш, бул коррупция. Инвестиция тартса, элге тартпай өзүнө тартып атат да бул. Бул эмнени көрсөтүп атат? Өзүнө тартып атат да инвестиция. Бизнес кылып атат дегенсек болот да. Өздөрүнүн бизнесин үчүн ошо логистический центр ачып атат. Өздөрүнүн бизнес үчүн бул ошо Бишкек Сити центр. Анда ушунча кыйын экен, алар инвестиция тартып атыптыр. Өзүн досун негиздөөчү катары киргизбей, мамлекетти киргизбейби? Анан кийин инвестиция тартып атабыз. Инвестицияны өзүнө тартып атышат, мамлекет үчүн эмес. Калп айтканы уже мындай кыжырма келип калды да. Ачык акты кара деп, караны ак деп, бирок эмоция болуп кетесиң да, себеби көрүп турасың. Бул жалган. Бул нерсе ушундай өздөрү бардыгы эле көрүнүп турат, ачык эле. Баягы айткандай доляга кирип атышат булар. Өздөрү үчүн бизнес айтышып атышат. Ар бир кычык пычыкка кирип атышат. Ар бир мындай көрүнүп калган же болсо бир аз пайда тапкан бизнестердин арасына кирип өздөрүнүн досторун киргизип атат. Бул деген эмне деген нерсе? Бул деген бийликти колдонуп уже мамлекеттин бардыгын басып алышты да булар. Ошо соц тармактарда дагы ошо салыштыруулар жүрүп жатпайбы ошо Максим Бакиев менен? Анан бирок Максим Бакиев менен салыштырып болбойт дегенде болуп атат да. Анан негизи эле бул үй бүлөнүн ушундай ири бизнес проектилерге долбоорлорго аралашканы эмнеден кабар берет? Бул баягы кландык башкаруу болуп жатабы деген десек болобу? Негизи аны бизге биз иликтөөнүн атын деле Рустам Бакиев, Рустам экинчи Бакиевпи деп ат койгонбуз. Ошондуктан бул талкуу дагы болуп атат дагы деле соц тармактарда. Негизи ошо Максим Бакиев, Курманбек Бакиев президент болгондо
Kutuşunda öyle vardık bizneslerge kol salıp dostlar arkulu girip alıp bayağı ploç mamlekettik iş çoğun işkanalardı özlerinin koluna alıp atkanda oşol ele misalı Vostok Elektra bardık narın Esikol электричествонун баарын чакан кез өзүнүн колуна алып алган да Максим Бакиевдин тиешелүү компаниясы. Бул азыр деле ошондой кутушундай болуп атат да, бирдей болуп атат. Рустам Жапаровдун достору ушундай чоң проекттерине өзүнүн колуна алып атышат да, долага кирип негиздөөчү болуп. Ошондуктан бул деген негизи мындай мамлекет эмне үчүн түзүлгөн? Мамлекет жарандарына жардам бергенге түзүлгөн. Бийликке келип алып, бийликти колдонуп туруп өзүнүн бизнес ачып алган эмес. Жок, башка бирөөлөрдүн, жөнөкөй адамдардын бизнестери өнүксүн деп жардам берген үчүн ачылган. Жашоо турмушу болсун. Ошо а бизде наоборот бийликке келип алып өзүнүн бизнесин өнүктүргөнгө аракет кылып атышат да. Депутаттардын баардыгы сплош баардыгынын бизнеси бар. Алар башка бирөөнүн бизнеси же жөнөкөй карапай жаш бала бизнести эми ачайын деген балага жардам берейин деген ой жок. Себеби конкурент кереги жок да. Себеби баардык бийликтерде өзүнүн бизнеси бар. Өзүнүн бизнесин өнүктүрүү үчүн бийликти колдонуш үчүн ошондуктан баардык маселе чыгып атат да. Жөнөкөй адам келип бийликке башка жарандарга жардам бергенге келиш керек да. Сен завод ачкың келеби? Макул, баардык барына жардам беребиз. А жол жетпейт ау, жол куруп берейли. Ошо мамлекеттин иши бул жардам. Бизнес ачканга жардам, жеңилдетүү. Ошо жардам үчүн сен уже налог төлөйсүң. Сенин налогуң ошо мамлекет сага жардам бергенге бериш үчүн коротуш керек. А жок биздикилер болсо мамлекеттин акчасын өзүнүн акчасын эсептейт да. Рахмат, Болот мырза, бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү маегиңизге, ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетейин дагы бир жолу. Биздин бүгүнкү талкуубуз Канайым Айгүл Жапарованын фонду Кытайдан миллиарддаган акча алганбы деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу белгилүү иликтөөчү журналист, Темиров Лайф каналынын негиздөөчүсү Болот Темиров мырза болду. Болот Темиров мырза, сиздин ишиңизге ийгилик. Аман туруңуз, көрүшкөнчө көрөрмандар менен угармандар, бизден алыстабаңыздар. Күндүн актуалдуу темасы менен сиздердин жүрөгүңүздөрдү өйүткөн көйгөйлөрдү талкууга алып чыга бермекчибиз. Сак саламатта туруңуздар, көрүшкөнчө. Рахмат жана.